Навая паркындагы жеке менчикке өтүп кеткен 12 жер боюнча прокуратура териштирүүнү баштады. Ушул жылдын 5 ноябрында медиа телеканалы Оштун паркын омургандар, парктын 12 жерин кимдер менчиктеп алган деген аталышта журналисттик иликтөө чыгарган. Анда парктын ичинде 12 жер менчиктештирилип кеткенин, айрым жерлер бийликтеги адамдарга тиешелүү экенин тастыктаган. Бүгүнкү күндө Ош шаардык прокуратурасы тарабынан Ош шаарындагы Навай паркындагы жерлердин жеке жактарга берилишинин мыйзамдуулугу боюнча текшерүү иштери жүрүлүп жатат. Бүгүнкү күндө тиешелүү ушул мамкаттуу органдарына, кадастр мамлекеттик ишканасынын Ош шаарындагы филиалына, башка тиешелүү органдарга сурам каттар жиберилип, ошол укук берүүчү документтердин көчүрмөлөрү алынып, алардын мыйзамдуулугуна карата текшерүүлөр жүргүзүлүүдө. Медианын иликтөөсүндө парктын аймагында Кыргызстандын Германия жана Финляндиядагы элчиси, мурдагы депутат, саясатчы Өмүрбек Текебаевдин бир тууган иниси, жогорку кеңештин депутаты Чолпон Султанбекованын жеке менчиги бар экенин аныктап чыккан. Мурдагы депутат, саясатчы Өмүрбек Текебаевдин бир тууган иниси Текебаев Асилбек Чиркешевич негиздеген. Парктын жеке менчикке өткөн эң чоң бөлүгү Алыш Азия Федерациясы коомдук бирикмесине караштуу. Бул коомдук бирикменин жетекчиси жогорку кеңештин депутаты Чолпон Султанбекова. Навай паркы Оштун борборунда жайгашып, коммерциялык багытта иштейт. Жылына казынага 1,5 миллион сом төлөйт. Жергиликтүү бийлик буга чейин парктын менчикке өтүп кеткен жерлерин кайтаруу иш-аракеттери болгонун, бирок 3-4 гана объект кайтарылганын билдирген. Ошол эле объекттерди кайтарып берүү боюнча сураныч иретинде каттар жөнөткөнбүз. Ошонун негизинде иш козголуп, бирок ошо тергөө жыйынтыгы менен аз эле жер кайтып калды да. Аз деген канча болушу мүмкүн? 3-4 эле объект кайтты да. Жерлер мэриянын токтому менен менчикке берилгендиктен мамлекеттин балансына алууга мыйзамдык жактан колу кыска. Анткени өздөрүн сотко бере албайт болчу. Иликтөөнүн арты менен учурда тиешелүү бардык документтерди прокуратурага өткөрүп, жерлерди кайтаруу аракеттери кайрадан уланганы маалымдалды. Навай паркты дагы биз ошондой органдар карап чыгып, кайсы орган бере алат, кайсы эмненин негизинде кайтара алабыз деп туруп, көмөк көрсөтүңүздөр деп туруп, биз шаардык кеңеш прокуратура менен биргеликте иш алып барып атабыз. Ал болгондо болуп атат. Архитектор документтерини, кадастр мамлекеттик ишканасынын болгон документтерин, эми биз жеке ишкерлердин документтерин ала албайбыз. Ошол үчүн алардан тиешелүү документтен бизден сатылган токтомдорду бүт баарын алып, бүгүнкү күндө органдар текшерип атат. Иликтөөнү толук көрүп чыкканын айткан шаар башчысы Бакытбек Жетигенов Навай паркындагы менчикке өтүп кеткен жерлерди кайтаруу иштери жүрүп жатканын билдирди. Бул жумушту өзү көзөмөлгө алаарын айтат. Бул жерде прокуратура ошол тиешелүү кагаздардын баарын алган экен, ОМСтен алган, архитектура кадастрдан алыптыр, иш жүргүзүп атышат. Бул жерде убагында мэрия өзүнүн токтому менен жерлер сатылып кеттир да. Биз өзү сотко бере албайт экенбиз. Бул жерде прокуратура иш алып барып атат, изилдеп ошол боюнча. Биз муну кайтарганга биз кызыктарбыз, иштеп алып барабыз. Бул иликтөө медианын социалдык баракчасынан, YouTube каналынан жана эфирдик берүүсүнөн көрүүчүлөргө сунушталды. YouTube каналдын өзүндө эле бир сутка ичинде 100 000 көрүү алды. 1000ге жакын комментарийлер жазылды. Негизи өкмөттүн чоң кызматында иштегендер бүт ходовой жерлерди туугандарына алып берет да. Тишин кирин соргон карапайым эл кайдан байлыкка эч тойбойт экен булар. Мынча байлыкты жакшы көрөсүңөр, өлсөңөр калат го. 30 жылдын ичинде мамлекеттик кызматта иштегендер мамлекеттин, элдин жерлерин сатып, баш айланткан байлык топтоп алышкан. Азыр уялып жүрүшөт. Кайра мамлекетке, келечек ээлерине кайтарып алуу учурдун талабы. Ош шаарынын көп жерлери Исаков мэр болуп турганда мыйзамсыз сатылып кеткен. Калган кычык-пычык домдун жамбаш жерлерин кийинки мэрлер сатып жейишти. Азыр шаардын ичинде алакандай бош жер жок. Барын жеп жутар чиновниктер сатып, талап тоноп бүтүштү. Малатсы журналисттер, бир күч болуп ушундай жерлерди чукуп, таап, күч органдарга бергиле. Мыйзамсыз болсо кайтарылсын. Мына иштеткен ишкерлер билбейбиз, кимдики деп аттарында айтпай атышат. Фактически жок болсо артка алыш керек. Шаар бийликтери да так жооп жок. Ооздорун кыйшайтышып, айтпай олтурушат. Билет баарын бийликтегилер кимдики экенин, тазаласын баарын, чымырашып жатып калган.
Мындай жорумдар коомчулуктун, карапайым калктын мыйзамсыз берилген жерлердин мамлекеттин балансына кайтаруусуна кызыктар экенин, коррупция менен аеосуз күрөшүү зарылдыгын тастыктайт жана да иликтөөчү журналисттерге зор ишеним артылып жатканын айгинелейт.